Бул айыл Сусамыр Талас тарасы Уна жолун бойлой жайгашкан. Облыста жыл башынан бери 117 жол кырсыгы катталса, анын 43 ушул айылдар жайгашкан Талас районунда болуп отурат. Ошондуктан жол кыймылын көзөмөлдөчү кызмат жергиликтүү бийлик менен биргелешип, бул айылдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп чыгышты. Айыл тургундары акыркы кезде унанын түрү да, саны да көбөйгөнүн айтып, ага катар уна айдоо жол эрежесин сактоо, жөнөкөй айдоочулук маданиятты билбегендердин катары да көбөйүп жаткан тынчсыздануу менен белгилешти. Кооптуу да негизичи. Ошондуктан балдарыбызды ошо сабакка кетип атканда абдан айтып атабыз, жолдон машиналар кара өткүлө. Азыр резинкадан жасаган неме эле бузулуп калды. Ошону кайра жаңыртып жашыларга кылдырып балдардын өткөнүнө кооптуу кылып койсо, тебетип койсо. Двойной тройной обгон болот. Керек болсо мына ар бир мына жол жээктеги центральный жолдогу айылдарда 100 айыл эмес кан, 3-4 айыл экенбиз. Пускай кылгыла жол болсо да омпок томпок жана ырасын кеңерди коюп мындай бирдеке кылсаңар болот. Бүгүнкү күндө Талас областы боюнча жалпысынан 117 жол кырсыгы катталды. Анын ичинен адамдын өмүрү коштолгон 26 адам өмүрүнөн кетип атат. Жаракат алгандар 216 адам жаракат алып атат. Ал эми ошолордун жол кырсыгынын 117 жол кырсыгынын жаш өспүрүмдөрдүн арасынан жыл башынан 29 адам жаш өспүрүмдөр катышууна жол кырсыгы болуп атат. Адам жаш өспүрүмдүн өлгөндөрүнө 5 жаш өспүрүм каза болуп атат. Суусамырдан жана жакынкы жайлоолордон кайтып келе жаткан мал көп. Адистердин айтымында жол кырсыктардын көбүнө мал жандыктардын жолго чыгышы себепчи болууда. Эгерде лента байланбаган болсо же малдын ээзи жок болсо кароосуз калган малдар автоунанын кырсыгына учураткан болсо толугу менен малдын ээзи жооп берет. Трасса жээгинде жашаган жашоочулардын малдарына майлоо жанагы орусча отражающий кылыш жанагы кечине жарык берүүчү ленталар. Бул кандайдыр болсо жол кырсыгынын астын алууга жардам берет деген ишенчтебиз. Анан кошумчалай кетчүмү, айдоочулардан өтө чоң сураныч. Мал деген мал экен, бирок өзүңүздү ошо айдоочулар сиздер дагы жол эрежесин сактап, өзгөчө могу населенный пункттардан скоростной режим сактап берсе. Адистер мал ээлеринин малга жарыкты чагылдыруучу тасмаларды байлап, коопсуздук аракеттерин көрүшү, айдоочулардын калктуу пункттарда эрежелерди сакташы, атайын кызматтар тарабынан жол белгилерин орнотуу чаралары жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоого толук өбөлгө болорун айтышат. Салих Басариева, Нурлан Иманалиев, Алатау 24, Талас облусу.